Бисмиллахи рахмани рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Амма ба'ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Адам баласынын кадыр баркы туурасында Жараткан Алла өзүнүн кереметтүү Куранында мындай деп айткан. Бисмиллахи рахмани рахим. Ва лакад каррамна бани Адам. Акыйкаттан биз адам балдарын улуу кадыр барктуу кылып жараттык деп айтты. Албетте, Аллах Таала өзү жараткан махлукаттардын арасынан адам баласыны өзгөчө кадыр барк ээси кылып жаратты. Күндөрдүн биринде Аллахтын элчиси болгон пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам Абузар аттуу сахабасы менен биргеликте Каабаны карап: «Эй, Абузар, билесиңби, Аллах Тааланын астында ушул Каабаны талкалап жок кылып салуу жеңилирээк бир адамдын көңүлүн оорутканга көрө». Дин ислам адам баласынын ордун, анын намысын, канын, жанын баалаган дин. Андыктан, урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, Кудай Таала барктап койгон баркыбызды арзыбаган нерселердин артынан жок кылып албайлы. Жараткан баарыңыздарга жакшылыгын берсин.